Мен деле көрдүм жаман менен жакшыны. Адамдын жакшысын, жаманын дагы бир Кудай өзү таразалап алат деген ойдомун менчи. Бир адамдын жакшы жаманы менен биз эмне үчүн алек болушубуз керек? Болот Назаров деген акын иним бар. «Байке, сиз жаман көргөн адамды мен эмне үчүн жаман көрүшүм керек?» — дейт. Чындап эле да, бирөө жаман көргөн адам биз эмне үчүн жаман көрүшүбүз керек? Анан айтайын дегеним, мындай бир ойду дайыма элдерге сабак иретинде айтам. Сиз эмнеден коркосуз жашоодо? Менби? Тозокко кирүүдөн го дейм. Тозокто жылан бар, э? Тозокто көп нерсе, жаман нерсе бар. Жылан. Ал жакта эми көзгө көрүнгөн физика жашоодо айтып атам, жыландан баары коркот да. Мисалы үчүн. Ал деле жыландан коркот, бул деле жыландан коркот да. Мен деле жыландан корком. Уусу жаман, чагып алса, өңү серт. Бирок айланып келип медицина, фармацевтте ошол жыландын уусу канчалаган дарыларга кошулуп, айланып келип эле бизди дарылайт экен. Ошо бул адамдын өзүнөн го дейм.